Assalamu alaikum, hurmatli Rus xabarının körüşleri, amansızlar mı? Men atı jönüm Rustam Kalmatov. Men bugün sizlerge Moskva şaharında granitsa kattagan bir tuğandardı mekendeştere sunuş kılam. Kelseñizder bul metro Kajikovskiy metrosu. Bul jaktan bir ile vıkıt var bilesiler. Çıkkandan keyin ile oŋğa burulasızlar. Oŋğa burulup bir 100 metr basasızlar. 100 metr bassaŋızlar ошол жерде машиналар турат. Мен силерге азыр толугураак маалымат берем. Кудайым буйруса, биз менен бирге болуңуздар. Урматтуу туугандар, мынакей ушул метро биз мына басып келдик. 100 метр басып келгенде эле Южный Портовая дегенди көрөсүздөр, 16 улица. Бул жерде халал деген жазуу да көрүнөт чоң болуп. Ушул жерде анан чайхана Тандыр деген бар. Ушул жерден биздин агаларыбыз границага каттайт. Биздин агаларыбыз ушул жерден границага каттайт. Эми силерге толугураак маалымат берели граница боюнча агабыз толугураак маалымат берсин. Ассалому алейкум мекендештер. Биз ушу границага кирди чыктыга каттап жүрөбүз уже көп жылдан бери. 10-15 жыл стаждык водительдер бар бул жерде. Ушу көп суроолор бар го, кирип чыккандан эми жолдон башка жака салып ийет экен, жолдон ар кандай акчаларды алат экен, милицияларга токтотуп барыпберки деген андай бизде болбойт. Түз барып өзүбүз кошо кирип чыгып алып келип атабыз. Жолдон кыйынчылыктарга өзүбүз кошо жардам беребиз. Анан жанагы регистрациялардын кээ бириники сроктору өтүп кеткендерди заранее ушул жерден алдын ала даярдап кетебиз. Бул жерде жардам берген балдар бар, биз жалгыз эле иштебейбиз. Машинелер көп, без очередь. Жакшы келериңер менен сразу машинеге түшүп кетесиңер. Жолдон кыйынчылыктар эмне? Жолду катар милициялар тосот, ар кандай ДПСтер тосот, ал жерлерден кыйынчылыктар болбойт. Өзүбүз кошо түшүп, өзүбүз жардам беребиз. Эч кандай эч жака алып кетип, отделение алып баргандарды болбойт буюрса. Анан эми ар кандай кыйынчылыктар түз барганда баягы границада пробка болуп калат го, ошондо пересадка кылып жүрүп атышат. Биз андай кылбайбыз да. Өзүбүз киребиз, өзүбүз чыгабыз, алып келебиз, алып кетебиз. Жолдо жол эрежесин жакшы кармап, ырдамдыкты катуу айдабай жакшы алып барып келебиз буюрса. Мынакей мекендештер, көрдүңүздөр, азыркы учурда чындыгында эле көпчүлүгү эле границага каттап жатам деп мекендештер алып барып жарым жолго эле таштап, ал жактан машина дагы кирип чыгып ушундай пересадкалар менен болот экен. Силер коркпой этпей эле ушул биздин ушул агаларга кайрылсаңыздар болот, ишеничтүү эле келип ушул жерге келип ушул агалар менен барып келиңиздер. Даже документтериңизди да текшерип берет экен, чорнуйдабы чорнуда эмеспи, полный текшерип силерди мындай эсел аман алып барып алып келет экен кудайым буюрса. Көпчүлүгү мекендештер баягы эсинен чыгып калып же ушундай унутуп калып сроктор өтүп кетет да регистрациясынчы. Ошолор боюнча дагы кичине маалымат бере кетсеңиз. Ооба, баарыңызга тең эле группада эмнеден эле база данныйдан чыгарып жиберди го, бирок баарындыкы эле миграционный бар, бирок регистрациясын жоготуп ийгендерге, срогу өтүп кеткендерге база данныйдан текшерип бергиле деген көп суроолорго бул жерде жардам беребиз да баарыначы. Келип ушул жерден жана обязательно Эрнис деген эмеге номерге чалып, ошол жерден бүт текшертип алып, анан заранее алдын ала келип ошолор менен сүйлөшүп, анан ушул жерге келип издеп ошолорду таап, анан кийин кетсеңер болот. Күнүгө машина кетип атат. Кандай машиналар барат? Анан күндү эле болобу, убактысы кандай? Ошол боюнча да айта кетиңиз. Ооба, машина күндө кетет, саат график боюнча 12:00 1:00 чейин, анан 3:00 8:00 чейин. Даже 9:00 чейин болуп кетет кээде. Машинелер баягы эле Альфардар 7 алуу, Сиена ушундай жакшы машиналар каттайт. Баардык водительдер профессионалдар, жол эрежесин сактап жакшы алып барып келип атышат. Мен пассажирлерден жалып жок да. Жакшы буюрса. Эмне болсо границага өзүбүз кирип чыгабыз, жолду катар эс алып барып келебиз. 1,5-2 суткада барып келет да. Рахмат чоң. Ушундай элдин кызматында болуп жүрөрүңүздөр. Рахмат. Урматтуу мекендештер, силерге ушул жерде сунуш кылабыз, ушул агаларыбызды жаш эмес экен, жашта өтүп калган билесиздер, жол эрежелерин жакшы билет. Коркпой этпей ушул экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Кайрылып ошол Эрнис деген агабыз болот, ошол Эрнис агабыздан байланышып ушул жерге келгенде дагы ошо Эрнис агабызга чалып, Эрнистенбиз деп айтып анан келиңиздер. Баарыңыздарды күтөбүз туугандар, ар дайым ушул агаларыбыз элдин кызматында.
Мынакай урматтуу туугандар, ушул машиналар менен барасыздар, Кудайым буйруса границага. Мынакай. Ушул машина менен барасыздар, туугандар. Коркпой, этпей. Келсеңиздер болот мына. Ушул машиналар туугандар. Tuğandar, tümü gün ömürlerine kayılınızlar. Barınızla çıkıyoruz. Etire kelip masanızdan öne gelip çepeye çıktı aslında. Aman bolunuzlar anda tuğandar. Rus kavar ardayım sizler bilen. Tinç bolunuzlar ardayım biz kızmattaz. Dağı da cakşı cakşı videoda tutkanga hareket kaz buyuruyorsa. Barıdarı. Salam aleyküm barıdarı ahli İslam. Salamati ama kubay koru tencay ve fikrum. این همین جا هستم در نزدیکی چایخانه تندر 24 برادرامو از قرقیزستانن با نرخ دسترس با پیشروی با ماشین های پیش زمان شما رو به گرانیتسا برده میبیارن مرحمت نمرها در روی اکران سخرانیت کرده شده است شما میتوانید با آن نمرها زنگ زده با نرخ دسترس دگوار کرده شما گرانیتسا گذارید مرحمت در نزدیکی چایخانه تندر 24 ما قرار داریم مرحمت به اینجا آمده میتوانید با نرخ دسترس دگوار کرده با گرانیتسا گذشته بیایید